Күнөөсүз көз жаштар. Автор Жалгызым Назик. Окуган аудиолоштурган Расулова Чолпон. Надя демекчи жылдар өттү арадан. Ошол кеткен боюнча уулунан да, күйөөсү Абдулдан да кабар келбеди. Ал эми Надя күтүүдөн такыр да жабады. Келет уулум, деди дилинде ишеничтүү. Кээде көөдөнү демигип, түн ичинде кадимкидей кыйналып, жүрөгү тыгырчылап кетчү. Жүрөгү менен уулу кыйналып жатканын, өзүн издеп жатканын туйчу. Ооба, төрөбөдү, бирок андан кем карабады. Алгач колуна алганда кантер экемдеген, бирок билинбестен ал чүрпө өмүрүнүн, жашоосунун маңызына айланыптыр. Кичинекей кутудан уулунун сүрөттөрүн алып чыкты. Баары бир кетээрин билсе деле сүрөттөргө түшүрүп, өз уулундай кам көргөн эле. Кичинекей колдорун созо, өзүнө талпынганын эстеди. Тиштерин көрсөтүп күлгөнү, кой дегенине болбой эркелегени. Кээде Надя өзү да баласына кошулуп, бала болуп кубалашып ойноп кетчү. Түндөсү сөзсүз жомок айттырып уктачу. Кайра көзүнүн жаштары буурчактап төгүлө баштады. Тыпылдаган тамчылар колундагы эмиринин сүрөтүнө түшүп жатты. Абдулдун бул балдарды өнүккөн мамлекет карап тарбиялайт, окутат, мыкты инсан чыгарат булардан. Кийин дүйнө жүзүнө керек чыгаан инсандар чыгат. Өз кадырын билген, эч нерседен коркпогон адам болот, дегенин эстеди. Ошого ишенип калганын карачы. Андай болсо неге такыр кабарлашпайт? Надя өзү да билбеген абалда кандай адамга кошулуп, эмне деген иштерге аралашып калганын дагы да болсо аңдап жетелек. Эне кандай учурда болсо да баары бир эне бойдон калат. Эки жакта эки эненин жүрөгү түйшөлүп, күмөндөр менен күн кечирип жатышты. Бири төрөп, бирин жүзүн да көрө албай калса, экинчиси төрөбөй, бирок төрөлгөн күндөн колуна алган. Убакыт өттү, күндөр айларга, айлар болсо жылдарды сууруп, баягы жаңы лагерге келген 6 жаштагы эмир чоңою бер жетти. Кошо келген балдар да ар кандай жумуштарга бөлүнүп, бири Сирияга согуш талаасына жөнөтүлсө, дагы бири башка өлкөлөргө Крим дүйнө адамдарына жан сакчы катары сатылып кетти. Айрымдары белгилүү киллерге айланды. Бул лагерь жыл сайын мына ушундай роботторду чыгарат. Адамдын үрөйүн учурган кол салуулардын көбү ушул лагерден чыккан баш кесердин колунан келген иштер. Тоноо же болбосо бирөөнү жок кылуу сыяктуу иштерди эч кандай кынтыксыз бүтүрүшөт. Эч кимди аяп да отурбайт. Адам өмүрү булар үчүн жөн гана чымчыктан өмүрүндөй да эмес. Өлкөдө күн санап жарандардын башка мамлекетке, тагыраагы Иран, Туркия сыяктуу өлкөлөргө агылып кетүүсү күн санап өсүүдө. Айрыкча аялдардын арасында. Ошондой эле медреселердин көбөйүүсү, жаш кыздардын чоң окуу жайга эмес медреселерге окуусу да жогорулап кетти. Мусулман эли үчүн албетте бул жаман көрүнүш эмес. Бирок ошол эле убакта динди жамынып, туура эмес багытта окуткандар да толтура эмеспи? Акыркы учурларда социалдык тармактарда, интернет айдыңында кыскача видеолор тарай баштады. Согуш талаасы жана анда бети башын ороп алып сүйлөп жиберген жаш жигиттердин, атүгүл аялдардын видеолору байма-бай жарыяланып жатты. Өлкөдөгү бул абалды көзөмөлгө алуу тапшырылып, бүт аймактагы мектептер, окуу жайларда сабактар өтүлүп, дин аалымдары тарабынан түшүндүрүү иштери да жүргүзүлүп келет. Буга карабай баары бир кетип калгандары, кайра ал жакта туруп ыйлап чалгандары кездешип жатат. Карапайым калк дин менен диний экстремизмдин айырмасына бара албай алданып калып жатышкандыгы белгилүү. Бул багытта Борбордогу аймактардагы бүт медресе мечиттер текшерүүгө алынып, бийлик көзөмөлдү күчөткөн убак. Орган кызматкерлери акыркы жылдары ушул гана иштин артынан түшүп калышты. Аман мектепти бүтүп криминалистика бөлүмүнө тапшырган. Негедир жүрөгү менен тандап алды бул кесипти. Ал өзүн кичинесинен эле органда көрчү. Өзү жаш болгонуна карабай, практикага чыккан бөлүмүндө бир катар иштерди үйрөнүп, бат эле өздөштүрүп алды. Өлкөдөгү абал бир аз тынчып, белгисиз видеолордун таралышы басаңдай түшкөндө, түштүктө болгон жардыруу баарын кайрадан селт эттирди.
Ош шаарынын Чакан базарына жакын жайгашкан адамдар жашоочу көчөдөн бир үй жардырылды. Албетте жабыркагандар болгон жок. Бирок элдин жүрөгүн коркутчу белги болду. Борбордон жиберилген криминалисттер тобу менен Аман да кошо келди. Жардыруу болгон аймакты коргоого алышып, изилдөө иштерин баштаган алар. Бул жардыргыч анча күчү жок экендигин табышты. Демек бул жөн гана эскертүүчү жардыруу. Ошол күндөн кайра өлкөдө курт чабал пайда болуп, чек арадан баштап ар бир аймак көзөмөлгө алынды. Жада калса мектеп окуу жайларга жат адамдарды киргизбей, адам коюлуп текшерип жатышты. Жарандарга эл көп топтолгон жерлерге баруудан алыс болуусун эскертип, белгисиз, ээсиз сумка же куту табылса өз алдынча аракет кылбай, милиция бөлүмдөрүнө кабар берүүлөрүн айтылып жатты. Бул убакытта милиция бөлүмүнө чалып жалган маалымат берип, элди дүрбөлөңгө салган окуялардын канчасы катталды. Эл өзүнөн өзү чуу чыгарып, өлкөдө башаламандык орун алды. Ага катар дагы коңшу 2 мамлекетте ушуга окшогон чоң эмес жардыруу орун алды. Андан ары Европа өлкөлөрүндө да окшош жардыруулар катар менен болуп жатты. Мындан көп өтпөй белгилүү талибандар кыймылы террордук уюму кыскача кайрылуу жасады. Бул бир гана бизге эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүндөгү өлкөлөргө кайрылуусу бар эле. Видеодо силердин ар бир жардыруу болгон өлкөдөн жарандарыңар биз менен жана биз бул иштерди алардын колу менен жасадык деген сыяктуу сөздөр камтылган эле. КМШ өлкөлөрүнүн мыкты криминалисттерден турган топтору Казакстанда жыйын өткөрүштү. Анда диний экстремизмге каршы күрөшүүдөгү бир катар иш-чараларды талкуу кылышты. Аман бул ишке чын дили менен киришкен. Атүгүл өзү ошол Афганистан, Сирияга барууга да даяр эле. Амандагы бул көксөө же тартылуу эмнеден экенин өзү да аңдап жетелек. Эмир кезектеги тапшырмадан эсен аман кайтып келди. Аны кучак жайып тосуп алган Абдулдун кубанычында чек жок. Анткени Эмир өздөрү каалагандай чыныгы робот. Ушул күнгө чейин канча жардырууларды жасады экен. Көздөрү муздак болуп, мээсинде куралдан башка эч нерсе жашабаган сезимсиз адам. Ал өзүнүн эр жеткенден баштап өмүрүндө дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүнө барды тапшырмага. Алгаш жөн гана китептерди жеткирип, бара-бара олуттуу тапшырмага өткөн. Анын эң алгачкы жасаган жардыруусу Туркиядагы мечит эле. Өтө кыска убакытта орноштуруп, билинбей чыгып кетип кынтыксыз бүтүргөн. Эмирдин бул шыгын байкаган Шариф ошол күндөн муну ушундай тапшырмаларга жибере баштады. Өзүнө шерик кылып кошуп берген Саида менен көп эле иштерди бүтүрүштү. Саида кыздардын лагерине келгенде 6 жашта эле. Алгач келгенде эч нерсеге акылы жетпей, кетем деп чыр салган. Бирок бул лагерь эмеспи? Анын көңүлүн карап, ою менен болчу ата-энеси жок бул жерде. Жалаң кыздардан турган бул лагерде Афганистанда. Кудум Эмир барган лагерде эле ошол система менен окутушат. Укпагандар жазаланат. Айырмасы бул жакта кыздар жана буларды карап тарбия бергендерди аялдар. Кыздардын көпчүлүгү снайпер атууга үйрөтүлөт. Саида Тажикстандан келген. Бул жакка келгенге чейинки баштапкы жашоосу деле бейиш эмес болчу. Апасы чет жакка окууга барасың дегенде сүйүнгөнүн айтпа. Кутулат экем деген кыялы таш каап отурат. Анткени апасы эч качан Саидага жакшы мамиле жасаган эмес. Ар дайым уруп согуп, кичине болгонуна карабай оор иштерди жасатып, кээде ачка калып кетчү. Суу төгүп коюп же идиш сындыра коюп, жаза катары үйгө түнөбөй муздап эшикте калып кеткен күндөрү көп эле болгон. Өз апасынын өзүнө карата неге мынча мирез экенин наристе жүрөгү менен анда такыр түшүнбөптүр. Көрсө өгөй экен. Аны да бул жактан абдан кеч билди. Саиданы багып алган үй-бүлөдө талибандар кыймылы уюмунун тапшырманы аткаруучу мүчөлөрү. Алар Кыргызстан мамлекетиндеги Тажикстан менен чектеш айылдарында жашашкан. Саида кыргыз үй-бүлөсүндө төрөлгөн. Кудум Эмирдей эле алмаштыруу жолу менен тажик аялга берилип, чек арадан алып чыгып кетишкен. Ал эми өз апасынын колуна жансыз наристени карматып беришкен. Мына ошентип дагы бир күнөөсүз наристени, бактылуу балалыгын, жаштыгын тартып алышты. Кичинесинен эле азап көрүп чоңойгон Саида лагерге келгенде башка кыздардай болуп кыйналган жок.
Түнт мүнөзү андан бетер түнт тартып, жашоодо жакшылык же ырайым деген нерсенин бар экенин үмүтүн үзүп, болгон оюн куралдарды үйрөнүүгө, тилди үйрөнүүгө бурду. Ийгиликтерди да эрте жараткан. 15 жашында согуш талаасына барып снайпер аткан. Саидага окшоп көз катар снайперлер абдан керек болчу. Кичинесинен согушка аралашып, адамдардын өлүмүн көрүп, жада калса тебелеп жүргөн бул кыздын аң сезиминдеги кыялдануу, ойлонуу таптакыр өштү. Унчукпастан берилген тапшырманы аткарып келет. Керек болсо сөз да сүйлөбөйт, ойлонбойт. Күнүнө 2 же 3 саат уктаса жетиштүү. Ар дайым куралы колунда. Узун чачын тысырайта төбөсүнө байлап, эркек балдардай кийинип жүргөн бул кызды сыртынан караган адам кыз деп ойлобойт. Ошол согуш талаасында жүрүп, жараланып кайра Афганистанга кайтарып келишти. Адатта жарадар болгон адамдарын, айрыкча аялдарды алып келишпейт. Бирок Саида келечекте буларга аябай керектигин билишет. Ошондуктан кайтарып алып келип, ооруканага жаткырып, дарылоону башташкан. Кудум ошол маалда Эмир да ошол ооруканада дарыланып жаткан болчу. Экөө 2 бөлмөдө жатышат. Бир күнү Эмир басканга жарап калганда сыртка чыкты. Бир аз өзүн алаксытуу максатында айланасына көз жүгүртүп жатып, дубал түбүндө отурган кызды көрдү. Ошончо адам турса ошол кызга негедир тартылды. Жараланган бутун аяр коюп жакындап келди кызга. Кыз жанына келип отурганга чейин караган жок Эмирде. Сириядан келдиңби? Бери караган кыз Эмирдин суроосун жоопсуз калтырды. Чийилген каштарын бир аз жыйырып, алыстарды тиктеп отурат. Эмир кыздын көздөрүн көргөндө негедир кандайдыр бир жакындыкты туйду. Балким бул экөөнүн улуту бир экендигин, кыргыз экендигин сездирген күч болсо керек. Аны экөө да аңдашкан жок. Кыздан жооп болбосо деле туруп кетпей жанашып отура берди. Экөө үнсүз гана алдыдагы көчкөн, ураган көрксүз тамдардан чала көрүнүп атып бара жаткан күндү тиктеп отурушту. Эртеси дагы эле ошол көрүнүш. Кыз кайрадан ошол калыбынан жазбай отурат. Эмир бул жолу сүйлөбөстөн эле жанына барып отурду. Кыз адатынча бир карап алып кайра алдыны тиктеп отура берди. Качан гана жанагы күн уясына батканда, Эмир ордунан козголуп кетүүгө кам урганда кыз үн катты. Сириядан келдим. Эмир кызды караса, ошол калыбынан жазбай, көздөрү алсыз тиктеген бойдон сүйлөптүр. Кайра жанына отурду. Сенчи, деди Саида. Мен тапшырманы аткарып жарадар болдум. Дагы үнсүздүк. Атым Эмир, Саида. Кайдан келдиң, деди Саида кайра. Ушул жерден эле. Кантип? Эми гана Эмирдин жүзүнө тигилди. Ушул жерде төрөлдүң беле? Жок, бул жерде эмес. Бирок өзүмдү ушул жерде төрөлгөндөй сеземин. Мен Тажикстандан келгем, деди Саида. Бул жактын шарты боюнча мурунку жашоону унут дешет. Кызыгы баары унутуп кетишти. Мисалы сен деле. Эмнеге мен унута албайм? Негедир бул нерсеге ичимден чыккан кандайдыр бир күч ынанбай жаткандай. Сыртымдан эч нерсени билдирбей эле жүргөнүм менен ичимде башка. Саида негедир көкүрөгүндөгү болгон сырын бул бейтааныш адамга айтып салды. Ооба окурман, биз Саиданы сезимсиз деп сүрөттөп адаштык. Сыртынан ошондой көрүнүп жүргөнү менен ичинде жүрөгүнүн түпкүрүндөгү бул сезимди мына бул катаал жашоо да өчүрө албаган сыяктуу. Эмир кызды узакка тигилип турду. Кудум өзүнүн ичиндеги сөздөрүн айтып салды бул кыз. Ошондо да ушундай го. Өзүнүн деле жүрөгүндө ушундай күч бул жашоону, башына түшкөн бул тагдырын моюндабай жаткандай жашап жүрөт. Эмирдин өзүн тигилип турганын көрүп, азыр эле эмнени сүйлөп жибергенин аңдап түшүнгөн кыз коркуп кетти. Анткени бул жерде мындай сезимдерди ачыктоо же болбосо мурунку жашоосун самап жаткандыгын айтуу коркунучтуу. Жок кылып салышат, качып кетет деп. Мен туура эмес айттым, дей салды Саида, шашып ордунан козголмокчу болуп. Жок, Эмир үнүн катуу чыгарып жибергенин байкабай калды. Анткени азыр кыз кетсе кайра таппай калаары анык. Коркуп кетти негедир. Биринчи жолу коркту. Жада калса бул сезимдин кандай болоорун унутуп салган экен. Жок, кетпе, мен эч кимге айтпайм. Кайра акырын сүйлөдү. Кыз бир азга Эмирдин көздөрүн карап туруп, кайра шалдырап отура кетти. Мен Россиядан келгем. Эмир акырын сөз баштады. Ооба, менин да ичимден бир нерсе унутууга жол бербей келет, бирок так даана дагы эстей албайм. Элестер күн сайын эскирип өчүп бараткандай.
Эмир чын жүрөгүнөн берилип сүйлөп жатты. А сен өчүрбөгөнгө аракет кыл, көбүрөөк эсте. Болгон ал күндөрдү эстеп жатканыңда эмоцияңды сыртыңа чыгарба, деди кыз сустайып. Кантип? Үйрөн мага окшоп. Саида болор болбос жылмайып койду. Эмирге анын бул жылмайганы ушунчалык жагып турду. Бул жылдар аралыгында адамдардын жылмайган жүзүн көрө электигин эстеди. Көп болуптур. Жада калса унутуп да бараткан экен. Сага жарашат экен күлгөн. Бул сыр болсун. Кыз дагы жылмайды. Мына ушул күндөн экөө дарыланып жүргөн убакыт аралыгында күндө ушул жерге чыгып сүйлөшүшөт. Көбүнчө жанындагы адамдарга билдирбей, эмоцияларын жашырып, муздак баарлашышат. Саида чындап эле Эмирге ичтен, сыртка билдирбей кыялданып, кубанууну үйрөттү. Эки кыргыздын уулу менен кызы тагдырдын буйругу менен мына ушинтип Афганистандын талаасында жолугуп калышты. Экөө тең кыргыз экендиктерин билбеген абалда. Эмир да Саида да кадимкисиндей болуп жакшы болуп калышты. Бозоргон оорукананын дубалына жөлөнүп отурушат үнсүз. Мен эртең кетемин, деди бир убакта кыз. Мен да. Эмир да акырын жооп берди. Экөө тең үшкүрүктөрүн бирдей чыгарып улутунуп алышты. Мен сени издеп табамын. Эмнеге? Саида Эмирди карады. Эмир да кыздын көздөрүнө карап турду. Чын эле эмнеге издеп табат? Өзү да эмне үчүн минткенин билбейт. Бул сөздү кудум ичинен бир күч айттыргандай, жөн гана себепсиз. Издеп тапканда деле эмне пайда? Анан эмне болот? Балким качып кетишет. Кантип, кай жака? Эмирдин башындагы бул чак-челекей түшкөн суроолорго өзүндө да жооп жок болчу. Билбеймин, деди жигит биринчи көздөрүн ала качып. Дагы бир аз карап турса Саида ыйлап ичүүдөй. Негедир көзүнө ошондой көрүндү. Же күндө көрүп жакындап таанып, жан дүйнөсүнө үңүлүп андагы абалды түшүнгөн үчүн көздөрүнөн ошондой аргасыздыкты көрө алды бекен? Макул, мен кирдим. Ордунан акырын турган кыз колун сунду. Анын сунулган колдорун кармап кысып коюп, эки жагын уурданып карап алды. Жок, айланадагы адамдар булар менен иши жоктой ооруканага чуркап кирип-чыгып жүрүшөт. Кош бол. Эмирдин жүрөгү адаттан башкача тыбырчылап алды. Кош бол. Негедир бул сөзгө өзү ынанбай жаткандай. Саида жаткан керебетине келип бүк түштү. Канча убакыт көмкөрөсүнөн жатты белгисиз. Бир убакта гана бери оодарылып шыпты тиктегенде көздөрүнөн жаш агып кетти. Ооба, согуш талаасын кечип, адамдарды өлтүрүп, жан соога сурап, бут алдында жыгылгандарга да жүзүн бузбай муздак болуп турган Саида ыйлап жатты. Анын көзүнөн агып жаткан ысык жаш сызылып түшүп, жаздыгына куюлуп сиңип кетти. Таң агарып атып калганда ордунан ыргып турган Эмир кыз жаткан бөлмөгө жетип барды. Керебети ирээттүү жыйылып туруптур. Эч ак эле кетип калгандай шалдырап барып керебетке отурду. Саида, деди ичинде. Ооруканага алып келген Абдул Эмирдин бул жерде башын шылкыйтып отурган жеринен тапты. Эмир, бул үн Эмирди чыныгы жашоого алып келди. Жанатан Саиданы кыялданып, аны таап, анан бул жерлерден качып кетүүнү ойлоп отурган жигит бул катуу анан бийик өктөм үндү укканда шарт ордунан турду. Кеттик, деди Абдул эшик оозунда турган калыбында. Чаңы көтөрүлүп, какыраган чөлдө машинанын ичинде сыртты муздак тиктеп бара жаткан Эмирге Абдул суроо салды. Ооруган жериң жокпу? Жок. Эмир ичинен дагы ойлоно кетти. Жараланганымда деле ооруну сезбегем, деги эле оору деген кандай болоорун билбейт элем. Бирок көөдөнүм ооруп жатат. Бул ок тийип жаралангандан, согуш талаасында же кармашта бир жериңди сындырып алгандан да катуу оору. Жанында үнсүз бара жаткан Абдулду көз кырында карап алып, муну сага айтканда деле түшүнбөйсүң, деп алды. Кудум бул сезимди өзүнөн башка бул ааламда эч бир жан түшүнбөгөндөй сезилди. Саида кайра лагерге кайтып, ал жерде 3 күндөн ашуун турду. Бул күндөрү жаңы келген кыздарга снайпер менен атууну көрсөтүп сабак өттү. Сыртынан эч кимге билдирбей жүргөнү менен жүрөгүндө бир нерсе ушунчалык ачыштырып жанын койбой жаткандай. Кээде туруп чуркап качып кеткиси, же болбосо ушул эрме чөлдү жаңыртып бакыргысы келип кетет. Анан кайра айланасына көз жүгүртүп алып, эмне болуп жатасың деги, ким экениңди унуттуңбу, кай жерде экениңди эсиңден чыгарба, деп өзүн иштен жемелеп колго алып жатты. Бир күнү кыздар лагеринин башчысы машыгуу өтүлүп жаткан жерге келип снайпер менен атып жаткан Саиданы чакырды.
Бүгүн буйрук келди, борбордук штабка кетесиң. Макул, даярдан, башын ийкеп тез басып кетти Саида. Афганистан борбордук штаб чакан шаарчанын чок ортосунда жайгашкан аппак 3 кабаттуу хан сарай. Шаарга кире бериштен баштап куралчан адамдар менен кайтарууга алынган. Ал эми үйдүн тамында талибандар кыймылы, террордук уюмунун желеги. Үйдү да кеминде 30 ашуун куралчан адам кайтарып жүрөт. Баарынын бети оролгон. Так хан сарайдын алдына келип токтогон машинадан Саида менен муну алып келген 2 адам түшүп, кызды коштоп ичкери алып киришти. Үйдүн ичи ан сайын кооз болуп көздүн жоосун алат. Саида ушул күнгө чейин мындай кооздукту көрбөптүр. Тирүү жапжашыл гүлдөр. Эсинде бала кезинде короосунун алдына ушундай гүлдөр боло турган. Бирок алардан буркурап жыпар жыт аңкып турчу. Ал гүлдөрдүн жыты азыркыга чейин мурдунан кете электей. Ал эми бул хан сарайдын ичиндеги гүлдөр да ок жыттанып тургандай түз эле чоң залга өтүштү. Төрдөгү жумшак эмеректе кальян чегип отурган 4 адам. Алдына бийчи кыздарды бийлетип сайран куруп жатышыптыр. Алардын жанында колун алдыга алып 2 адам турат. Саида жакын келип башын ийип туруп калды. Саида, деди төрдө отурган жаш өтүп калган адам сакалын кармап. Ошол убакта жанатан башын жерге салып турган 2 жигиттин бири акырын кызды карады. Ошол кудум өзү адаттагыдай чачын төбөсүнө байлап, муздак көздөрү менен тиги адамды супсак карап туруптур. Эмирдин жүрөгүнүн согуусу баттап кетти. Анын дүкүлдөгөнүнү ушул жерде турган баарына угулуп жаткандай алдастап кетти. Атүгүл колдору нымшып тердеп чыкты. Дароо Саида үйрөткөндөй эмоциясын жашырып, өзүн колго алып, билгизбей терең дем алды. Бир аз өзүнө келип жеңилдей түштү. Саида, сен эми согуш талаасына барбайсың, бизде борбордук штабта иштейсиң. Кубанычтасыңбы? Жанагы адам жагымсыз жылмайып калп каткырып койду. Кайдагы кубаныч? Кубануу менен кайгырууну силер бизден тартып алгансыңар го, деп жатты кыздын көөдөнүндөгү чыркырап сыртка чыга албаган бир үн. Ал эми сыртынан ошол эле калыпта мисирейип турду. Эмир, бери кел. Жанагы 2 жигиттин бирөө унчукпай басып келип, Саидага катарлаш турганда кыздын жүрөгү жарылып кете жаздады. О Кудай, Эмир өзү, деп жатты. Кыз канчалык өзүн карманайын десе да, курал кармап турган колдорун майда калтырак басып чыкты. Силер мындан кийин биз жиберген тапшырмага биргеликте барасыңар. Жакынкы күндөрү 1-чи тапшырмага жөнөйсүңөр. Ага чейин даярдыктар болот. Экөө бирин үнсүз муздак тиктеп турушту. Ооба, бул сырттан караган адамга ошондой. А чынында келгенде экөөнүн бул көз карашын түшүнгөн адам, бул бирин-бири муздак тиктеген каректерде кандай кубаныч жатканын түшүнсө таң калмак. Бирок бул залда турган деги эле Афганистандагы баардык адам азыркы бул экөөнүн көздөрүндөгү бакытты көрүп түшүнө алышпайт эле. Бара бергиле дегендей жанагы киши колун жаңсап койду. Экөө тең үн сөзсүз баш ийкеп ал залдан чыгып кетүүгө шашты. Кыргызстан. Эртең мененки тамаккада ноутбук менен отурган уулун көргөн апасы маңдайында мээрим менен тиктеп отурду. Аман, бир аз ишиңден эс алууга чыксаңчы балам, деди бир убакта. Апа, азыр эс алып отурчу убак эмес. Аман 2 кашын бириктирип алып, көзүн экрандан албай жооп берди. Өзүңдү ойлобо, мейли мени ойлочу. Түнү менен деле уктабай иштейсиң балам. Сени көрүп бир күнү жыгылып калса деп коркомун. Апа, койчу, санаа тарта бербе. Өлкөдөгү абалды көрүп жатпайсызбы? Сени жалгыз өзүң чечмек белең. Апа, мен да ал да башка да ушинтип кол шилтеп кое берсе ким чуркайт? Караңызчы, бир жума мурун эле төрөтканалардын биринен балам өлүү төрөлдү, бирок ишенбейм деген жаш келин арызын жазып таштап кетти. Эми болсо түштүктө дагы ушундай окуя. Ал эми балдар үйүндө да айында 1-2ден бала дайынсыз жоголуп жатат деген маалымат келип түшүп жатат. Буларды изилдеп териштирүү керек го. Балам менин, сезим жакын келип уулум бооруна басты. Сенин өмүрүң үчүн коркомун да балам. Күн сайын уктабай качан сен төшөгүңө келип жатканыңда жүрөгүм тынчалат. Анчалык санаа тартпаңыз, мага эч нерсе болбойт. Согушта жүргөн жокмун го. Сени согушту сүйлөбө. Ансыз да тез согуш талаасы түшүмө кирип кыйналып чукчу болдум. Апа, мен жөнөдүм, кеч каламын эми. Баса, бүгүнкү жолугушууну унутпа, дагы келбей койсоң катуу жазалайм сени. Макул. Шашыла документ салынган папкасы менен ноутбугун көтөрүп,
унаасына отурган Аман сүйүлөнүп кирди. Кайдан да макул болдум эле ал жолугууга. Апасы тааныштарынын бир кызды таап жолугуу уюштуруп бергенде жумушта такыр унутуп салып барбай койгон эле. Эми кайра башталды. Эмне мени мынча үйлөнгөнгө шаштырат? Акыры бирөөнү сүйсөм үйлөнөм да деп алды. Апасы сен жумуш менен жүрө бересиң, келин өзүм табамын дегенде макул дей салган эле. Бүгүн да унутуп калбайын деп телефонуна жазып алды. Айтылган дарекке келип ресторандын ичине кирип бош столдон орун алды да адатынча ноутбугун ачып иштеп баштады. Бир убакта кызыл көйнөгүн желбирете кийген Алия ресторанга баш бакты. Тээ бурчта кыпкызыл букет жанына коюп алып, алдындагы ноутбукка үңүлүп отурган жигитти көрүп ошол жака жөнөдү. Анткени апасы кызыл роза менен барат деген эле. Жанына жакын келгиче жүзүн көрө албады эле, орган кызматында иштейт экен. Формасы менен келиптир. Уф деди ичинен. Анткени Алия орган кызматкерлерди анча жактыра берчү эмес. Жанына келип турса да байкабаган жигитке ачуусу келе столду колу менен такылдатты. Ишинин кызуусуна кирип кеткен экен. Апакай назик колдор столду такылдатканда чочуп кетти. Шарт башын көтөргөн Аман жылмайып турган маңдайындагы кыз менен көздөрү чагылыша кетти. Дароо ордунан туруп Аман деди колун сунуп. Алия. Кыз да аппак узун колдорун сунуп кысып койду. Бул сага. Гүлдөрдү кызга сунду. Рахмат деген кыз гүлдү алып жанына койду да маңдайына отурду. Такыр бош эмес адам окшойсуз, деди Алия жигитти сынай карап. Эми жумуш ушундай деп келе жатканда кайра сөзүн бөлдү кыз. Мурунку жолу сизди аябай күтүп анан кеткем. Негизи кыз баланы күттүргөн болбойт. Кечирим сураймын. Кыздын текеберлене карап турганы Амандын негедир кыжырын келтирип жатты. Экинчи жолу да макул болуп жолугам дегениңе караганда. Эмне? Деди кыз. Силер чалып сурандыңар кайра жолугууну, анан макул болдук. Кыз ачуусу келгенде аябай татынакай болуп кетет экен. Аманга бул ан сайын жагып, жинине тие баштады. Жашың деле чоң окшойт, Алия такыр чыдабай кетти. Жанындагы букет гүлүн Аманга карап ыргытты да тарбиясыз деп тыкылдап басып кетти. Ары карап бараткан кыздын тизесинен өткөн капкара чачы Амандын көзүнө урунду. Дароо артынан түштү. Ресторандан чыккан Алия тарбиясыз, корс, апам күнөөлүү барына жанымды койбой суранып жатып макул дей салсам, эмне дейт? Чоң көрүнөсүң дейби? Керек болсо эми 18ге чыктым деп сыртына эле чыгарып сүйлөнүп кетип жатты. Артынан унчукпай угуп келе жаткан Аман бырс эте күлүп ийди. Жалт караган Алиянын көздөрү андан да чоңоюп атүгүл жүзү кызара түштү. Жаш көрүнөсүң сулуу, деди Аман күлүңдөп. Кетип калчы көзүмө көрүнбөй. Кыйкырып алган Алия шашып жөнөдү. Алия жеткирип коем деп кыйкырды. Ан сайын жаман көз менен карап алып кеткен кызды артынан карап турган Аман, сен меники болосуң, деди өзүнө. Үйгө кеч кайткан Аманды апасы дагы эле уктабай күтүп отурган экен. Апа, сиз жата элексизби? Келдиңби балам? Кайдан? Сенин карааныңды көрбөсөм көзүмө уйку келчү эле. Курсагың кандай? Апау деген Аман апасынын жүзүнөн өбүп алды. Макул апа, анда сиз экөөбүз чай ичели. Түн ортолоп калганда эне бала ашканада кыйлага чейин кобурашып отурушту. Кыз жактыбы анан? Кандай, таанышыңыздын кызыбы апа? Ой, бир курбум бөлөмдүн кызы бар, быйыл медакадемияда 1-курста окуп жатат деп мактап калганынан. Анан бир нерсе берип жиберген экен апасы. Ошону биз отурган кафеге алып келип таштап берип кетпедиби? Абдан тарбиялуу экен. Баарыбыз менен сылык көрүшүп, көңүлүмө жакты. Анан сени эстеп тааныштырып көрөлү дедик да. Тарбиялуу, деди сыртына анча чыгарбай. Ия. Ооба апа, жакты. Ой, чын элеби? Чын болбогондочу, чачы жакты, деди көзүн кысып Аман. Сезимдин кубанганын айтпа. Тим эле алтын таап алгандай кудуңдап алганын апасын көрүп дароо көз алдына Алиянын өздөрүнүн үйүндө узун чачын өрүп, аппак жоолук салынып жүргөнүн элестетип кетти. Эх, деп алды өзүнчө. Эртеси апасы курбусуна телефон чалып сураган экен, негедир кызда бала жакты деген жоопту айтыптыр. Аны уккан Аман дел боло түштү. Албетте, жок, жакпады, тарбиясыз экен деп айтат деп күтпөдү эле. Мына сага тамаша. Же чын эле кыз муну жактырып калдыбы? Кетип жатканда болгон жаман көз менен карап алып тултуңдап кетип жатканын эстеп, жок, менимче атай кылып жатат деп ойлоду. Ошол эле күнү бүт жумуштарын таштап кызга жолугууга окуусуна барды.
Жаңы гана окуу жайдан чыккан Алия машинасына жөлөнүп өтүп жаткан кыздарды карап турган Аманды көрдү. Келет экенсиң го деп алды ичинде. Бирок ошол эле убакта жүрөгүн мурда сезип көрбөгөн ажайып жагымдуу сезим аралап өттү. Окуу жайдан агылып чыгып кирип жүргөн студенттерди көргөн Аман каап билип алып келсем болмок экен, эми кайдан таптым аны деп пушайманга түшүп жатты. Коркуп кетип, баары бир келдиңерби, деди Алия үнүн бийик чыгарып. Аман бурулуп бери карады. Өзүнөн анча алыс эмес аралыкта ак халатынын чөнтөгүнө колун салып, узун чачын бир жака өрүп алган кыз туруптур. Келечектеги доктурмун дечи, деди жакын келип кызга. Ооба, буюрса, сиз жаралаган адамдарды дарылаймын. Сени мынча ачуу тилиңден соо адам деле ууланып өлөт. Аман да кыздын жинине тие баштады. Алиянын жини аябай бат келерин баягы биринчи жолугушууда эле түшүнүп койгон. А силердин жумушуңар эмес. Эмнеге экен мен өмүр бою мындай тилинен уу чачырап турган кыз менен жашай албайм? Анда тойду токтотуп алгыла, деди Алия да ачуусу келе. Эмнеге мен? Сен ыраазы болдуң го, кыязы жашым өтүп баратат деп кабатырландың го, Эмне? Кетип калчы. Дагы ачуусу келе түшкөн кыз тез басып кетип калды. Аман жакшы сүйлөшөм деп эле келип, бирок кызды көргөндө негедир кайра анын ачуусуна тийип сүйлөшкүсү келип шоктонуп кетти. Эмир менен Саиданы алгачкы тапшырмага даярдоо иштери башталды. Эмир өзү да курал жакшатканы менен баары бир Саидага тең келе албайт болчу. Ошондуктан экөө талаага чыгып снайпер менен машыгууга келишкен. Эмир, деди Саида бир убакта, айтсаң бул жактан качып кетүү жөнүндө ойлондуң беле? Жок, эмнеге? Саида, айтсаң, биз качып кетсек, бизди баары бир тиги тынч өлкөлөр кабыл албайт, анткени алардын көзүндө биз террористпиз. А чынында андай эмеспи? Жанатан алысты карап сүйлөп жаткан Саида эми Эмирге карады. Чынында эле ошондойбуз, Эмир. Эртең Туркияга учабыз. Эмир атайы сөздү башка жака буруп сүйлөдү. Анткени азыр Саида козгогон тема бул жообу жок түпсүз болчу. Бул суроого бала күнүнөн тагыраагы бул лагерге келген күндөн, колуна алгач курал кармап атууну үйрөнгөн күндөн жооп издейт. Жообу деле кыйын эмес. Болгону Эмир ал жоопко канааттанбай, такыр ынана албай келчү. Мен террористминби дегендин өзүн ойлоо эле азап. Башын чулгуп жок деп алып кетет. Бул санаага бир түшсө күндөп түндөп ойлонуп, ушул суроо мээсинде айлана берип тынчтык бербей коет. Ошондуктан өзү жаа бою качып келет, кудум азыркыдай. Саида узун көйнөк кийип, жоолу коронуп, ал эми Эмир башына топу бастырып, колунда теспи. Экөө жубай катарында Туркиянын Истанбул шаарына келип түшүштү. Шаардын обочо жерине мейманканадан орун алышкан булар бүгүн эс алып эртеси тапшырманы аткарууга барышмакчы болушту. Дайым согуш талаасында жүрүп, тарсылдак үндөн башкасын укпаган Саида тынч шаарга түшкөндө башкача болду. Айланасын корунуп карап, жанында бараткан Эмирдин колдорун бекем кармап алганын өзү да байкабай калыптыр. Анын бул жоругуна Эмирдин ичи ачыша түштү. Кайран гана лагерь, канча деген күнөөсүз наристелердин балалыгын уурдап, жүрөктөрүн катырган, күнөөсүз көз жаштардын далайын өзүнө сиңирген кайран афган талаалары. Эмир жакындан бери мындай сезимге кабыла баштады. Мурун чейин маани бербей келсе, эми Саида менен сүйлөшүп, тааныгандан бери жүрөгүнүн чекесинде көмүлүп жаткан мээрим, ырайым, боор оору деген сезимдер чала ойгонуп тыбырчылап жаткандай. Саида көчөлөрү жаркырап жанып, тирүүлүктүн белгисин берип, ала күү түшкөн бул шаарды көрүп оозу ачылды. Оюнда дүйнөнүн жарымы эле эрмен чөл болсо, жарымында согуш жүрүп жатат деп элестетчү. Көрсө тыптынч күн кечирип, бактылуу жылмайып жүргөн адамдар жашаган өлкө деле бар турбайбы? А бирок бир күндөн соң мына ушул тынч шаар астын үстүн боло кыямат болуп, чаңы көтөрүлөрүн эстегенде жүрөгү опкол жубалды. Болгондо да ошол кыяматты Эмир экөө жасаарын эстегенде ан сайын заманасы таарып, бакырып, мына бул эч нерседен бейкапар жүргөн адамдарга айтып эскертип жибергиси келип кетти. Кандай айла кылат? Белгисиз бир үн ичинен Саиданы бул ишке барба деп токтотуп жаткандай. Жанында жүргөн Эмирди караса, анын да көздөрү күйүп, аргасыз жылтырап турат.
Эртең менен жумушка келип компьютерге үңүлгөн Аман интернетти каптап кеткен акыркы кабарларды окуду. Анда Туркиянын Истамбул шаарында чоң мечитте жардыруу орун алганы тууралуу экен. Бул жолу жардыруу атайын чоң, көп адамдар келчү борбордук мечитте уюштурулуп, жабыркагандардын так саны айтыла элек. Расмий маалыматта жардыруудан каза болгондордун саны азайтылып көрсөтүлүп берилди. Бул окуя эми гана тынчтанып калган элди кайрадан дүрбөлөңгө салды. Көп адамды кучагына алган Стамбул шаарынын бул мечитиндеги жардыруу бир гана Туркия элин эмес, бүтүндөй коңшулаш мамлекеттерди да титиретип өттү. Ар бир өлкө аталган жардыруудан жабыр тарткандардын, каза болгондордун арасынан өздөрүнүн жарандары да болушу мүмкүн экендиги тууралуу расмий маалымат берди. Бирок Стамбулдагы элчиликтердин бири да так кабар айтыша элек. Анткени жардыруу өтө күчтүү болгондуктан издөө иштери улантылып жатты. Калдайган шаардын ортосунда орун алган бул мечит 1000ден ашык адамга ылайыкташтырылып курулган. Анын үстүнө жума күнү болгондуктан башка күндөгүдөн алда канча көп адам келген эле. Урап түшкөн мечиттин арасынан тинтүү, казуу иштерине бир нерче куткаруу топторунан сырткары активисттер да тартылган. Айланасын курчоого алып, түз эфирден репортаж көрсөтүүгө тыюу салышты. Анткени адамдардын бөлүктөргө бөлүнүп кеткен денелери да чыгып жатты. Анда башы бөлөк же колу айрылып кеткендерди көрүүгө болот. Ошондуктан ансыз да дүрбөлөң түшүп жүрөктөрүн уучтап отурган элге көрсөтпөөнү бийлик катуу көзөмөлгө алууну тапшырды. Бирок ушуга болбой эле ошол жерде жүргөн адамдардын арасында белгисиз бирөөлөр кыскача видеолорду таратып жатышты. Анда ызы чуу түшкөн эл жана канга боелуп бир жерге чогултулуп жаткан адамдардын жансыз денелери. Бул коркунучтуу кабар Кыргызстанды дагы бир ирет титиретти. Калктын арасында террористтер өлкөгө кирип кетиптир, сак болгула деген жалган маалымат жайылып жүргөндө бул окуя ошого далил болгондой болду. Чакан бөлмөнүн терезесин караңгылатып жаап алып, эки тизесин кучактап, бурчка тыгылып Саида үнсүз ыйлап жатты. Ары жактагы столдо үңкүйүп отурган Эмир. Саиданын көз алдына мечиттин жанында жүздөрү жарык боло, бирин бири жума майрамы менен куттукташып жүргөн адамдар тартылды. Баары аппак, таза кийимдерди кийип алышкан. Ошолордун арасынан кичинекей жаш балага көзү чалды. Өзү оронгон жоолугунан көзү гана көрүнүп турса да, тиги баланы көрүп жылмайды. Ал бала Саиданын көздөрүнөн туйду окшойт жылмайып жаткандыгын, ал да күлүп коюп кол булгалап мечитке кирип кетти. Токто деп бакырайын деп барып өзүн кармап калды. Эрксизден алдыга сунулган колдорун дароо түшүрүп, эки жагын карап койду да адамдарга кошулуп сыртка чыкты. Чогулган элдин көптүгүн айт, алдында болчу апааттан кабары жок кадимкисиндей жүрүшөт. Саида ушул азыр колдон келсе баарына бирден эскертип, бул жерден чыгарып салмак. Бирок бул мечитте аялдарга да атайын бөлмө даярдалып, ал жерде дин жөнүндө кыз келиндерге тиешелүү сабактар өтүлүп турчу. Эмир намаз окуу үчүн ичкериге кирип кетти. Саида болсо сыртта, мечиттин жанындагы чакан дүкөнгө кирип, китептерди кармалап туруп, андан соң тиги аялдар менен кошо сабак өтүлүүчү бөлмөгө кирип кетти. Жума намазы окулуп дуба кылынган соң алгачкы адамдар сыртка бирин серин чыга баштаганда Эмир да Саида да чыгып, бул жерден тезинен изин суутуп кетишти. Алар кеткенден 15 мүнөт өтүп дүң деген катуу үн чыгып, жер бир силкинип алгандай болду. Капкара түтүн асманды каптап, бир заматта кулак тундурган бул үн кайдан чыкканын же эмне болуп кеткендигин түшүнбөгөн эле нес болуп кала беришти. Жолдо бараткан Саиданын ошол ирмемде көз алдына жанагы кичинекей бала менен аялдар отурган бөлмөдөгү курсагын сылап, бактылуу жылмайып отурган кош бойлуу келин тартылды. Калтыраган колдору менен Эмирдин колдорун кармап алды. Эмирдин да абалы жакшы эмес болчу. Үнсүз мейманканага келишкен алар Абдулга кабар берип коюп, экөө эки жерде тунжурап гана отурушту. Бир убакта дирилдеп ыйлап жаткан Саиданын жанына келип, катар отурган Эмир кызды кучагына алды. Эмир токтотолчу. Сен адамдарды көрдүңбү, Эмир? Биздин алардын өмүрүн алууга кандай акыбыз бар? Эмир, бул темадан сен качсаң эле жеңилдеп калабызбы? Биз ушул иштер үчүн жаралганбыз, Саида. Болду, бүттү сөз.
Жуунуп чык, тамактанган түшөбүз деген Эмир сыртка чыгып кетти. Бөлмөдөн чыгып эле көзүнөн сызылып түшкөн бир тамчы жашты колу менен сүртүп алды. Бүтүндөй Туркия мамлекети кайгыга батып турган чагы. Бирок алдыда мындан да жаман үрөй учурган окуя болоорун эч ким, атүгүл ошол окуяга себепчи болуп аны колу менен жасай турган Эмир да билбейт эле. 2 күндөн соң Абдул буларга байланышка чыкты. Ошол чакан бөлмөдө ноутбук аркылуу видео байланыш менен сүйлөшүп жатышты. Эмир, тапшырманы жогорку деңгээлде аткардыңар. Бизге качан кайтууга уруксаат? Шашпагыла, Саида гана. Ары жакта ыйлагандан көздөрү кызарган Саида Абдулдун каардуу үнүн укканда ийне сайгандай селт этип атып турду. Акырын Эмирдин жанына келип ноутбукка үңүлдү. Саида, ыйладыңбы? Абдул катуу сүйлөдү. Жок, баары жакшы. Эмир, аба алмашууга көнө албай жатат менимче, деди Эмир шашыла. Силерге дагы бир тапшырма бар. Кечинде электрондук кат аркылуу өзүбүздүн бир мүчөбүздүн дарегин жиберебиз. Жардыруучу жабдыктарды алып, андан аркы буйрукту күтүп туруп даяр тургула. Байланыш үзүлгөн соң экөө дагы бирин бири тиктешип, Саида колдору менен оозун жабагалы отуруп калышты. Азыр экөөнүн тең мээсинде дагы кайсы күнөөсүз адамдардын өмүрүн кыйратып, миңдеп адамдын көз жашынын убалына калаар экенбиз, деген жоопсуз, жүрөк өйүткөн бүтпөс суроо турду. 2 күндөн соң Абдул айткандай эле электрондук почтасына дарек жазылган кат келип түштү. Кеч киргенде ээрчишип көчөгө чыккан экөө катта көрсөтүлгөн дарек боюнча ошол үйдү таап келишти. Жалаң кедей адамдар жашоочу шаардан кыйла алыс райондо жайгашкан чакан кыштак сыяктуу жер экен. Сырты акталбай, топурактары өчүп, каалгасы араң илинип турган үйдүн жыгач эшигин такылдатты. Кыйчылдаган эшик оор ачылып, ичкериден жашы 60ка таяп калган, бүкүрөйгөн белин таңып алган араң баскан кемпир ачты. Унчукпай башын ийкеп ичкери киргизди экөөнү. Күңүрт бөлмөдөн урган жыт Саиданын мурдун тешип өттү. Окушуп жиберейин деп өзүн араң кармап турду. Чакан бөлмөдөгү төр жакта турган шкафты ары түрдү деле темир эшик көрүндү. Бөкчөңдөп араң кыймылдаган кемпирде ушунча күч болооруна экөө тең ойлобосо керек, бирин бири жалдырап карап туруп калышты. Шагыраган оор ачкычтар менен тиги темир эшикти ачып, андан ары ичкери кирип баратышты. Үй сыртынан кичине көрүнгөнү менен үңкүрдөй болуп ичкери кирип жасалыптыр. Кудум кинодогу жашыруун лаборатория же бункер сыяктуу. Тепкич менен ылдыйга түшкөн алардын оозу эми даана ачылды. Чын эле лаборатория экен. Бирок мында ар кандай жардыргычтар жасалат экен. 4 адам беттерин жаап, буларга көңүл бөлбөй иштерин улантып жатышат. Тиги жакта толгон куралдын түрлөрү. Кудум алдыда дүйнөлүк согушка даярданып жаткандай. Балким чын эле согуш жакындап калгандыр. Ал согушту ушул өздөрүнүн уюму баштап берери турган кеп. Саида менен Эмир бул көрүнүштү акылдарына сыйдырып, өздөрүн колго алгыча тиги кемпир колдоруна чакан жардыргыч карматты да кандай иштөөсүн түшүндүрүп кирди. Чоң эмес, кичинекей, Эмир колунда турган бул буюмду карап көпкө турду. Кызыл жарык өчүп жанып жатат. Анан тиги кемпир убактысында коюп берди. Ошол учурда Саида кемпирдин оң колунда сөөмөй менен ортоңку манжасы жок экенин көрдү. Кыздын көз албай карап турганын баамдаган кемпир согуш талаасында жүрүп айрылгам деп койду. Баарын түшүндүрүп болгон соң экөөнү кайра сыртка узатып чыкты да жылуу коштошуп кала берди. Азыркы көргөн нерсе түш эмес, чындык экени канчалык экөөнү оорутуйди. Эмир, мен баардык курал жаракты билем жана баардыкты көргөм деп ойлочу экен. Көрсө ал билгендин бир чекеси эмес турбайбы? Буга окшогон жашыруун лабораториялар дагы кайсы өлкөлөрдө бар жана канча так санын билбейт. Ушунун баарын колдонушса, мына жер жүзүн бүтүндөй тегиздеп салышары анык. Кудум Сириядагы согуш талаасындай. Экөө бирин бири үнсүз тиктеп, көздөрү менен гана эмне жөнүндө ойлоп жатышкандыктарын түшүнүп жатышты. Саида тиги кемпирдин колун көрүп, согуш талаасынан өлүп кетпесең, анда булар карыганда да тынч жашоо кечирүүгө мүмкүнчүлүк беришпесин түшүндү. Деги эле бул уюмдан өлүп кутулбасаң кутула албайт окшойсуң деген тыянакка келди. Кеч киргенде бөлмөдө кабар күтүп отурган экөөнү кайсы жерди жардыруу боюнча тапшырма келип, дареги менен саат канчада жардыруу керектигинен бери жазылган кат келип түштү.
даректи окуп бир нече мүнөткө катып турган Саида Эмирди карап көздөрүнөн жаш томолонуп, жок деп башын чайкап жатты. Шаардын так ортосунан орун алган чоң соода үйүнө келишкен Эмир менен Саида андагы аз адамдарды көрүп жүрөктөрү бир аз жайлангандай болду. Анткени бул соода түйүнүндө ар дайым адам көп болуп турчу. Сырттагы жаандан окшойт көпчүлүк бул жака келишпегендей, бирок дагы 3 саат бар жардырууга чейин. Соода үйүн айланып, ичиндеги магазиндерди кыдырып жүрүштү. Жана эле эч ким жок турган бул жер 1 саат аралыгында адамдарга толуп чыкты. Шашыла кол саатын караган Эмир дагы жарым саат калганын көрдү. Көрсө бүгүн бул жерде кайрымдуулук концерти болуп, түшкөн акча мечиттен каза болгондордун жакындарына жана жабыр тарткандарга жардам катары берилет экен. Эмир менен Саиданын айласы кетип тыбырчылап алышты. Көрсө жогору жактагылар баарын билип анан уюштурган турбайбы баарын. Керектүү жардыргычты орноткон Эмир көпчүлүккө кошулуп, Саида экөө концерт көрүп жатышты. Эч нерседен бейкапар эл арасында шар көтөргөн жаш балдар, коляска сүйрөгөн аялдар жүрөт. 1, 2, 3 дүң. Саида көздөрүн жумуп, Эмирдин колдорун бекем кармап алды. Кулак асты үстү тунуп жерге кулап түшкөн, ал маңдайында жаткан Эмирдин да көздөрү аңтарылып баратканын чала көрдү. Ызы-чуу түшкөн үндөр угулуп угулбай көз алды мунарыктап барып караңгы аламга сиңип кетти өзү.